Жаңы окуу жылын жаңы мектептерде тособуз. Ат башынын Жаңы Күч айылында заманбап, кенен, жарык билим уя 150 окуучу үчүн. Буга чейин эскилиги эбак жеткен тар бөлмөлөрдө эки нөөмөт менен окуган балдар эми талаптагыдай класстык бөлмөлөрдө, тиешелүү предметтик лабораторияларда билим алып, заманбап спорттук залда дене тарбиясын чыңдап, жаркыраган ашканада тамактанышат. Жалпы элитти кубанткан бул билим уясы үчүн өлкө казынасынан 54 миллион сом бөлүнүп, бир гана жылда толук бүткөрүлдү. Курулуштун сапаты тыкыр көзөмөлдөнүп турду. Нарында бул жолу дал ушундай төрт жаңы мектеп пайдаланууга берилди.